Подъехали блогеры. Салам. Как вы? Давай, снимай, снимай. Идем в магазин, заходи. Да, сейчас зайду. Это что, YouTube, TikTok? YouTube, YouTube. YouTube, давай. Ассалому алейкум, урматтуу биздин YouTube каналдын көрөрмандары! Сиздер үчүн өтө сонун жаңылык менен бөлүшөйүн деп турам. Буга чейин биздин YouTube каналдан Мээрим клиникасы боюнча тартып чыгардык эле. Бул ирет дагы биздин Москва жергесиндеги мекендештер үчүн өтө сонун акцияны жарыялап коюптур, туугандар. Эми элестетип коюңуздар, бир жума, 25инен баштап 31-июлга чейин кан анализдерин тапшыруу бесплатный, акча албайт экен, акысыз. Андан сырткары стоматология, бул жерде стоматология да бар. Эң негизгиси чистка, тишти тазалоо иштерин бир жума акысыз жасайт. Эми элестетип көрүңүз, Москва боюнча мындай мүмкүнчүлүк кайсыл жерде бар, туугандар? Мээрим клиникасы, дареги болсо Рогожский вал 6, мына ушул дарекке келесиздер. Метро болсо Римская метро, площадь Ильича, ошонун үчүнчү выходунан чыгып келсеңиздер, ушул жерге келесиздер. Клиникага кирип келдик, туугандар. Бул жерде мындан көрүңүздөр да, азыр ушул агып бүткөнгө чейин биз чыгабыз кудайбыз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандайсың? Жакшысызбы? Ден соолук жакшы? Жакшы, шүгүр. Өзү Жумуш кандайсыздар? болуп атат. Болуп атат, Кудайга шүгүр. Мекендештер менен амандашып калыңыз. Ассаламу алейкум, мекендештер. Ден соолугуңуздар жакшыбы? Эле эмне өзгөчөлүктөр бар? Өтө сонун жаңылык менен бөлүшүп коюп турсуңар. Оо, буюрса, ушул акция кылып, элге жардам кылып тийсин деп атабыз. Машалла, машалла, караңыздар. Акырын тааныштырабызбы анда? УЗИ тартып атат. Азыр көрсөк болот. Сделайте, пожалуйста, вдох. Да, и задержите дыхание. Бул жакта прием болуп атат, мешать этпейли. Бул кабинетте дагы азыр прием болуп атат. Доктор, эмне кылып атасыздар? Мешать этпейли. Биздин мекендештер үчүн Мээрим клиникасы дагы бир сонун акция жарыялап атабыз. Буга чейин дагы ыңгайлуу акциялар болгон. Бул сапар 25инен баштап 31ине чейин общий анализ крови жана ультразвуковой чистка, тиштин ташын тазалоо кызматын бекер кылып беребиз. Келиңиздер. Биздин клиникада биз терапия боюнча консультация беребиз. Андан тышкары акушерство гинекология боюнча, эгер сиздер боюңузда бар болсоңуздар, ошо сизди ошол башынан баштап аягына чейин, төрөгөн маалга чейин биз сизди алып барабыз. УЗИ диагностикабыз бар бизде, ошо УЗИ диагностика менен биз сизди карайбыз. Андан тышкары хирургия кесиби бар, ошо хирургический суроолор боюнча сиз биздерге келсеңиздер болот. Ассалому алейкум, жердештер! Мен YouTube каналдан ушул Мээрим деген клиниканы көрүп келдим. Врач менен жакшы тейлеп берди, жакшы карап берди, ыраазычылык. Ушинтип элдин кызматында жүрө бериңиздер, чоң рахмат. Келип иштериңиздерди жасап кетиңиздер. Здравствуйте, уважаемые соотечественники! Сегодня я бы хотела вам сообщить о том, что у нас проходит акция в клинике Мээрим по адресу Рогожский вал 6. У нас есть терапевтические консультации, также хирургические и по акушерству гинекологии. То есть мы ведем всю беременность по акушерству гинекологии, также проводим УЗИ, ультразвуковые исследования, наблюдаем всю беременность и берем все анализы, которые нужны были бы. Помимо этого, сейчас по поводу акции, которая проходит, она будет длиться около недели, то есть до 31 июля, соответственно, мы берем анализы, общий анализ крови, общий анализ мочи. 100 болуп, мындан да чоң клиникаларды ачкан жигиттерден болгула, балам. Кошконуңар менен кошо карып, өзүңөрдөн өнүп өсүп, агарып көгөргүлө. Уул кызды үйлөп, тойлорду кылып, элдин баардыгынан пата кылып алган, дагы элге кызмат кылган жигиттер, кыздардан. Жеткилип, тынч болгула. 64 жашыңыз куттуу болсун. Рахмат, айланып кетейин деп. Майли, тынч болгула. Ооба, эртеге графигимди айткыла, канчага келейин? Мекендештер, Мээрим клиникасы боюнча маалыматты уктуңуздар. Баарыңыздар ушул видеону группа контакттарга, тууган урукка, дос чарга баардыгына бөлүшүп, таратып коюңуздар. Анткени бүт мекендештер жетишип, бесплатный көрүнүп алышсын. Дагы убакыт бар экен. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Эгерде сиздер Москва шаарында туруп, Казакстанга кирди чыктыга ишеничтүү жана тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда мына ушул экранда турган номерге чалыңыздар. Шамил деген жигит.